Бүгүн ар бирибиз өзүбүзгө айтайлычы, суроо береличи: бүгүн эч кимди алдаган жоксузбу? Жок, альхамдулилля деңиз. Алла сизди бирөөнү алдагандан сактаптыр да. Бирөөгө кыянат кылган жоксузбу? Бирөөнүн нерсесин алып алган жоксузбу? Уурдап алган жоксузбу? Альхамдулилля дең, Алла Таалам сизди ушу жаман нерседен сактаптыр. Жаман нерсеге баскан жоксузбу? Жаман нерсени кармаган жоксузбу? Жаман нерсени сүйлөгөн жоксузбу? Арам нерсени уккан жоксузбу? Жокпу? Альхамдулилля. Бүгүн эч кимге текеберлик кылган жоксузбу? Эч кимге мындай көрө албастык, кара ниеттик кылган жоксузбу? Эч кимге эки жүздүүлүк кылып же болбосо эки мусулманды чагымчылык кылып, ортосуна от таштаган жоксузбу? Жок. Аллага шүгүр, бүгүнкү күнү мен таза өтүптүр да. Себеп ар бир күн Алланын тарабынан берилет. Жашоонун ар бир күнү, ар бир күнү кыямат күнү эсеби бар. Ар бир күн акыретти бузат же курат. Ар бир күн, өткөн күн тууган бизди өлүмгө жакындатат. Ар бир күн канча деген неаматтар бар, шүгүр кылганга чакырат. Канча деген күнөөлөр бар, ар бир күн сактанганга чакырат.